Салам катталуучулар. 2-3 күндөн бери Бекбарбиев менен Илим Карбековдун кайым айтышына күбө болуп келе жатабыз бар жогубуз. Бүгүн дагы Илим Карбеков өзүнүн Facebook баракчасынан мындай деген ой пикирин билдирген. Карбеков Бекбарбиев менен айтышты деген эле ызычу. Достор, мен ким? Бекбайке ким? Мен чимкиригимди тарта албай жүргөн кезде Бекбайке өлкөнү дүңгүрөтүп турган жигит. Таланты ташкындап, канча легендарлуу чыгармаларды жаратып, кыргыз элин сүйүндүрүп, ойго батырып, көккө көтөрүп жүрөт. Мен дагы Бекбайкенин ыры менен чоңойгом. Дагы деле музыкалык коллекциямда Бекбайкенин ырлары көп. Сүйүнүп угам. Бекбайке мага сөз айтмак турсун, калпагымдын кырынан баштап таманыма чейин сөксө дагы сөз кайтарбайм. Себеби сыйлайм, урматтайм. Бекбайке алып болсо, мен ал кишинин жанында чиркей элемин. Мен Бекбайкеге сөз кайтарганымдын себеби башкада. Өз учурунда Бекбайке дагы чимкиригин тарта албай, кайда барып ырымды, талантымды элге таанытам деп жүргөндө Берадор Байкени бек кылган ушул грош сцена болгон, КТРК болгон. Ушул грош сцена болгон КТРКнын операторлору, жөнөкөй кызматкерлери ак эмгегин жумшап жатып Берадорду бек кылышкан. Ушул жарытылуу эмгек акы албаган грош сцена болгон КТРК дагы деле Берадор Байкенин ырларын даңазалап Бекбарбиевке атына салым кошуп жүрүшөт. Кеп КТРК жетекчисинде же өлкө башчысынын куттуктоосунда эмес. Өлкө башчылары, КТРК башчылары келет, кетет, бирок өлкөбүз КТРК кылымдарга элге кызмат кылып кала берет. Тагдыр буйруп КТРКнын жетекчиси болуп калдым. Мен бул жерге чартаңбай тээп башарганы келген жокмун. КТРКнын өнүгүүсүнө гана аракет кылбастан, КТРКнын аброюн, атын сактаганга дагы милдеттендирип шайлангамын. Ошондуктан КТРКнын кызматкерлине сөз келтирип, КТРК өзү багып чоңойткон уулдары грош сценавам деп керсеңдеп турушса бек эмес, бектин беги болсо дагы сөз кайтарамын. Себеби жөнөкөй эле айрымдар үчүн КТРК жаман, айрымдар үчүн КТРК жакшы болушу мүмкүн. А мен үчүн КТРК ыйык жер, ыйык мекеме. Кызматкерлеримден айланып кеткиле. Менин кызматкерлеримдей маңдай терин аябай, жанын сайып коюп, үй бүлөсүн КТРКдан өйдө коюп, Берадорлорду бек кылыш үчүн иштеген эр азаматтар, кыздар мамлекетибизде чаңда кездешет. Айтайын дегеним ушул эле, урматы менен мен деп өз оюн билдирген.